Кыргызстанда биринчи жолу архитектура боюнча Агахан сыйлыгы тапшырылат. Дүйнөлүк архитектура тармагынын эң чоң жана эң беделдүү эл аралык сыйлыгын тапшыруу аземи 2025-жылдын 15-сентябрь күнү Бишкек шаарында өтөт. Кыргызстан, дүйнөнүн булуң бурчунан келген 150дөн ашуун архитектор, окумуштуу жана расмий өкүлдөрдү бириктирет. Чоң сыйлыкка сунушталган 400гө жакын долбоор, 19 финалист жана жети жеңүүчү. Агахан сыйлыгы 3 жылда бир берилген, 1 миллион АКШ долларын камтыган эл аралык беделдүү сыйлык. Кыргызстан архитектуралык жаңылануунун, маданий мурастын жана келечекке карай өнүгүүнүн жолунда.